Нурғожаевич, Қамшыбек Құдырсаевич, біз жолды істеп, зарплатаны ала албай, сіздерге обращение етіп барысқан Ақсай жолында. Алыстан бері кішкенеден аванс қойып, бербейді, жаңа жылдың астына қолына расчет қалса, жер расчет қылбайды. Жолда генеральный подрядчик Кыргыз жол курулуш экен, биз ошонун суд подрядында иштедик. Бүт инстанциялардын баарына өтүп чыктык. Прокуратурада жазып көрдүк, ак үйгө да барып көрдүк, айкада жазып. Анан аягы айланып келип, Минтранс төлөп бериптир акчасын, ушундо КЖК Кыргыз жол курулуш бизге акчабызды бере албайт. Ошол акчабызды ала албайт. Transportта иштеген, келинчегимде повар болуп иштеген, ошонун такыр кыйындап албайт. Апрелден бери иштегенбиз. Ошол такыр кыйындап албайт. Ортодон үзүп авансы кылып берчү, баарыбызга аванс кылып эле берип жүргөн. Өлкө жетекчилиги силердин алыңар жетпесе, Жумуштан таркап барып кеткенде, ушу мына беребиз деп коюшуп, ушу эчтеке берилген жок. Кайрылбаган жердин баарына кайрылып, прокуратурага кайрылдык. Бияка жеңилдин аягына Минтранста дегенде, Минтранста да келсек, жок бергенбиз, КЖКга бергенбиз деди. Кыргыз жол курулушуна акчаны бергенбиз деп атат. Биз болсо Кронштадтта